Assalamu alaikum, hurmattuu kırgızstandıktar. Azır bütün dünyada kanday kooptuu abal жаралатканын баарыңар угуп көрүп атасыздар. Коронавирустун элге жайылып кетүү коркунучу боюнча кыргыз өкмөтүнүн алдындагы уюшулган штабтын жана дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюмунун таркаткан маалыматтары боюнча сиздерге биз кайсы бир эрежелерди айтып өтүүнү туура көрдүк. Мүмкүн болушунча колду бат-баттан жууп туруу кажет. Жуугандын дагы эрежеси бар. Жууганда абдан жакшылап самындап 20 секундка чейин ар бир салаларын жууп, анан гана муздак суу менен чайкаш керек. Колду тез-тез жууганга мүмкүнчүлүк болбосо, айталы шаардын ичинде кыдырып жүргөн болсоңуз, антисептикалык каражаттарды жаныңызга алып жүргөнүңүз жөн. Муну минтип чачыратып, колдоруңуздарды дезинфекция кылып, микробтордун баарын өлтүрүүгө мүмкүн. Анткени курамында спирт бар. Бет башыңызды, мурдуңузду кармалай берүүнүн кажети жок. Анткени дал ушул колго келген ар кандай вирус бактериялардын баары оозу мурдуңуз аркылуу өпкөңүзгө түшүшү мүмкүн. Өзгөчө коомдук жайларда көпчүлүк катышкан жерлерде же болбосо ошондой жерден келгенден кийин колду жууганга чейин. Колдон келишинче көпчүлүк болгон жерге барбай туруш керек. Анткени бирөө чүчкүрсө, дал ошол чүчкүрүү аркылуу, ала аркылуу бат эле ар кандай вирустар жугушу мүмкүн. Дүкөнгө же базарга бара турган зарылчылык болуп калса, колдон келишинче адамдардан алыс болуусу керек. Же болбосо бетқап кийүү керектелет. Мындай бетқаптарды сиз күнүнө 2 сааттан гана кийип, 2 саат сайын алмаштырып туруңуз кажет. Жана ошондой эле дайын марли менен жасалган бетқаптар бар. А муну кечинде жууп, дайым колдонуп турууга мүмкүн. Өзгөчө адамдар менен учурашарда бардык эрежелер так сакталыш керек. Мисалы, адамдар менен кол алышып учурашканга болбойт. Кучакташып, же өбүшүп учурашпаңыз. Жакын тууганыңыз алыстан келсе, сагынып турсаңыз дагы аралыкты сактап, баш ийкешип учурашсаңыз болот. Анткени дал ушул контакт болгон учурда вирус чыгат экен. Адамдын дене табы көтөрүлүп, дем алышы кыйындап, баш ооруп, тамак ооруп жөтөлө баштаган болсо, тез аранын ичинде тез жардам чакыруу керек. Үй шартында өз алдынча эле дарыланам дебеңиз. Бул өтө кооптуу. Ал үчүн атайын дарыгерлердин кызматтык номерлери иштеп жатат. Күнү түнү 24 саат боюнча сиздин кызматыңызда болот. Эшикке чыгып өз алдынча баруунун да кажети жок. Анткени башка бирөөлөргө жугузуп алуу коркунучу турат. Үйдөн гана дарыгерлерди күтүшүңүз керек. Жөтөлгөндө же чүчкүргөндө сөзсүз түрдө кагаз майлык менен оозду мурунду жабыш керек. Болбосо шилекейиңиз башкаларга чачырап вирус жугушу мүмкүн. Эгерде ага жетишпей калсаңыз, жок дегенде колдун чыканагы менен тозуңуз. Сүт азыктарын, этти жакшы бышырып жеш керек. Кайсыл жерде кандай абалда болгонуз бирөөнүн буюмун пайдалангандан кармагандан колдон келишинче алыс болуңуз. Балким ал адам буюм тайымды кармалардан мурда мурдун оозун кармалап анан ушул буюмдарына колун тийгизгендир. Сиз муу менен кармаа менен анын вирустарын жуктуруп алып атасыз. Же болбосо бирөөнүн буюмун кармардан мурда дезинфекциялап анан гана алуу кажет керек. Урматтуу кыргызстандыктар, коронавирусту жөн гана грипптин бир түрү
жүчкүрүп ышкырып анан өтүп кетет деген ойлор айтылып жатат. Биз жогору жактагылар айтып аткандай тартипти, мыйзамды сыйлап, тартипти кармап, барыбыз бириксек, биз бардыгын жеңебиз. Өзүбүзгө сак бололу, анткени сактыкта кордук жок. Ден соолугуздар чың болсун. Дайым илдеттен алыс бололу. Дайым жакшылыкта тойлорду жолдошу. Аман болуңуздар. Орчундуу окуялардан кабардар болуу үчүн биздин каналга жазылыңыз.